Пена дегенди бастык, кетти. Анан чачкан жогору дейт го. Кээ бир мындай чач дейт, кээ бир мындай чач дейт, тонкой. 100 сомду айланып отуруп сорго түгөттүм кыскасы. Туугандар, бул жерде автомойка, килем жуудан тышкары дагы ушундай кызматтар бар экен, сухой туман деп коет экен. Машинанын ичинде Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Ачылышыңыздар менен. Ассаламу алейкум, урматтуу Талас тургундары, унаа айдоочулар. Сиздер үчүн буюрса жакшы жаңылык дагы бир. Ушул Ленина менен Тельмананын бурчунда мына өзүңүздөр көргөндөй самой автомойка ачылды. Анда ушул машинамды жууганы келдим. Азыр сиздерге да бир кененирээк маалыматты ээсинен, кожоюндан сурап, кандай кылып жууйт, канча сом болот, кандай жууйт, баарын сиздерге колдон келишинче кененирээк маалымат берем. Видеодон алыстабай, видеого лайк басып туруңуздар. Буну мынакей, мисалы, аны жууганы келди да, кээ бирлер самойдо жууп көрө элек. Четинен баштап бир тааныштырайлы. Эмнеден баштайбыз? Поликтерди чыгарыш керек. Поликтерди чыгарат, э? Бул жака элеби ошондо? Ооба, атайын илгичтер бар мында. Караңыздар, атайын илгичтер. Самойлор ачылып, туугандар, жакшы болуп атат. Убакыт эконом болот экен, акча да эконом болот экен, бат. Азыр аягына чейин көрүп туруңуздар, канча мүнөттө жууйт, канча акча кетет, баарын тартып берем. Акчаны келиңиз, келип тартып алыңыз. Могу монета да салса болот, акча да салса болот, купюра, э? Монета 10 сомдон алат да, 10 сомдукту. 20 сомдон өйдө акча алат. Монета 5 сом албайт, 3 сом албайт. Азыр 100 сом салдык. Канча сомду албайт дейсиз? 10 сом алат. 10 сом алат. 3 сом албайт, 1 сом албайт. 3 сом албайт, 1 сом албайт. 5 сом албайт. 5 сом албайт. Только 10 сом. 10 сом монета болсо сала берет экенсиздер. Азыр баланска 100 сом түштү. Пенаны аласыздар сразу эле. Биринчи пена. Пенаны баазасыздар, пена деп жазылып турат биякта. Пена дегенди пена. Бастык, кетти. Сразу келем. 16 сом пена кетти. 16 сом пена кетти. Туугандар, азыр мен өзүм жуам, азыр ойлоп калбаңыздар, келсе жууп берет экен деп. Азыр көргөзүп берген үчүн эле жарнама болгон үчүн. Стоп басылды, токтоп турат. Пенада эмне айырма бар? Кызыл жерлерде ак болуп калат. Кызыл жакшы көрүнөт анан, качественный да, российский. Бул кызыл пена, туугандар, көңүл алып коюңуздар. Негизи кызыл пеналарды мен уккам. Ичинен эле берки акка караганда кирди жакшы этет деп, э? Кымбат пена деп уккам, э? Кымбат пена. Ушул пенадан дагы көбүнчө самомойкаларда Бишкектен угуп жүрөбүз. Ушул кызыл чачкан жерлерге көп келет экен да. Анткени жакшы этет экен. Ошондой эле баягы беркиге караганда качество жакшы болот экен. Анан дальше жышабы бул? Щетка менен дөңгөлөктөрдү коштук. Дөңгөлөктөрдү. Кузовду кереги жок. Кузов кереги жок да, өзү эле. Вот айланып коет. Бир-бир айланып коет экен. А бул кузовко бул өзү жетиштүү болот, баарын жышып коет. Буну канча күтүш керек? Атыңыз эле? 3-4 мүнөт. Атыңыз эле? Жакшылык. 3-4 мүнөткө чейин бүтөт. Көп күтсө да болбойт менимче, кем кетеби? Туракташ керек да. Жок, бул жактан да иштеп кетет көп күттүрбөй, э? Үч. 6 мүнөт күтөт, анан 1 сомдон ылдый түшүрөт. Туугандар, буну эске алып коюңуздар. Эгер 6 мүнөт күтүп берет экен, сиз 6 мүнөткө чейин баягы жышып, көпкө күттүрүп койсоңор, минутасына 1 сомдон кем берет экен. Ушинтип тура берип, акчаңыздарды алдырып койбоңуздар. 3 мүнөт, 4 мүнөт, 6 мүнөткө чейин максимум, э? Ооба. Кана, өзүм чачып берейин анда. Ооба, жакка. Сам койгону менен өзүм жубайын, э? Болдубу же күтөсүң дагы? Болду, болду. Каяктан баштаган эмне болот? Ушул жерге келесиз, баданы озосуз. Жок, биринчи потолоктон баштайбы? Анан чачкан жолу бар дейт го. Кээ бирөө мындай чач дейт, кээ бирөө мындай чач дейт. Тонкость кандай? Өйдөдөн ылдый чачасың мындай. Өйдөдөн ылдый. Бара атасыз. Болду, анда баштадык. Бара кетти. 52 сом кетти. 7 минут болду жүргенине. 100 сом салганбыз. 47 сом, 46 сом, 45 сом. Стопту басып койду. Стопту басты. А, полик бар да айтканда, э? 3 сом калды да. Дагы 43 сом бар экен, туугандар. Бадан бастым. Стоп. Так, ошондо бизде 100 сом салганбыз. 38 сомубуз калды. Калганда воздух тазалап коет. Босту эле пистолет менен, э, артынан эле. Үстүнөн урушуп түшөсүң да. Кайра кетти бос. Бос мына. Не деген запах бул? Стоп. Атсаң, до конца куруп каласың. Я артып калды го бул. 7 сом, 6 сом артып калды, 7 сом артып калды. О, Мына, туугандар, 100 сомду айланып отуруп сорго түгөттүм, кыскасы. Бостун жүзүн. Бул воск деген эмне жумуш кылат? Эми билбегендер бар да. Чаң көп тугузбайт. Красканы жакшы сактайт да. Красканы жакшы сактайт. Буну баягы сыйгалак кылып коет го дейм, анча мынча жамбыр, чаңдарды. Мындай тайып кете турган кылып, машинаны бир аз жалтыратат экен, э? Без пресс чыгарат да. А муну мындай кылса болбойбу? Мисалы, атып туруп эле шампунь. Сразу воск менен чайкап салса да болобу? Сразу андай кылса да болот экен, э? Воск кымбатыраак болот да, батыраак кетет. А, воск бир аз батыраак кетет экен. Шампунь, воск батыраак кетет. Булакчык. Мына караңыздар, туугандар, 100 сом менен кенен айланып, шашпай, крыланын астыларына чейин жуудум да. Колу көмүп калгандар болот да кээде, туурабы? Алар 70 сом, 50 сом менен жууп кетет. 50 сом, 70 сомго чейин жууп кетсеңиздер болот экен. Колду көмдүрсө, башка мойкаларга барса, убактыңды очередь күтүп отуруп, убактыңды бир сааттай жууп берет. Анан акчасы канча болуп атат? 250, 250, 300 сом. 250, 300 сом кетет. Акчадан да эконом болот экен, убакыттан да эконом болот экен. Аякта мындай воск чачып бербесе керек менимче, э? Бунун үстүнөн түртүш керекпи же кереги жок воск чачкандан кийин? Кургат койсо болот, оңоюраак кургат болот да, суулар. Кургактабай да койсо болот. Кургактабай. Кургактабай койсо дагы өзү кургап калат экен. Мынакей, туугандар, ушундай Таласта өнүгүүлөр көбөйө берсин. Пылесос бар, бекер эле. Пылесос бекер, пылесос бекер экен. Пылесос, ана тиякта пылесос кошулуп турат. Жакшы, алла ыраазы болсун, ишиңиздерге ийгилик. Айдоочулар, келиңиздер, жууп кетиңиздер. Мынакей, 100 сом менен, 50 сом, 70 сом менен машиналарды таптаза кылып, воск чачып, бир паста жууп кетип каласыздар. Видеого лайк басып коюңуздар, туугандар. Тышкары ушундай кызматтар бар экен, сухой туман деп коет экен. Машинанын ичинде Булантат да. мисалы, жаман жыт пайда болуп калса, баягы коверлор суу болуп сасып калган болсо, ошолорду да кетирип берет экенсиңер, э? Үч түр жыт бар, ар кандай запахтар менен. А, ошо жыт менен кошо, пар менен, буу менен ичин тазалап, жыттуу кылып берет экен. Бул канча сом болот? 350 сом, бул машина. 350 сом. Канча убакыт кетет ушуга? 40 мүнөт, 40 мүнөт кетет. 40 мүнөттүн ичинде машинанын ичинде жаман жыттан арыла албай аткан болсоңуз, мына ушул жерге келип тазалап берсеңиздер да болот. Дагы кызматтардан, туугандар, бул жерде килемди канчадан жууп атасыздар? 55 сом квадрат метр. Квадрат метрин 55 сомдон алып келип, өзүңөр алып келесиңер? Алып кетебиз, жеткизип беребиз. Жеткизип бересиңер кургатып. Доставка бекер. Доставка бекер болгону, чалып коесуздар. Дагы бир жерге ачтык деп атасыздарбы? Пушкина, Ленина. Пушкина, Ленинада дагы, туугандар, экинчи филиал ачылыптыр. Ыңгайлуу жерде экен, мына жолдун боюнда эле. Өтүп баратып, машинаңыздарды заматта 2 мүнөт, 3 мүнөттө чайкап, аз акча менен жууп кетип калсаңыздар болот экен.